Кыргызстанда коронавирустан дарыланып жаткан бейтаптардын ичинен 36 абалы оор. Бул тууралуу саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримов брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында бүгүнкү күндө стационарларда жалпы 571 киши дарыланып жатат. Учурда 36 бейтаптын абалы оор, 11 киши жандандыруу бөлүмүндө дарыланууда, 155 бейтаптын абалы орточо, 380 кишиники канааттандырарлык. Өз үйлөрүндө 724 бейтап дарыланып жатат, деди Абдикаримов. Кыргызстанда акыркы бир суткада 205 кишиден коронавирус табылып, жалпы саны 3356 жетти. Анын ичинен 2021 айыгып, 40 киши каза болду. Жогорку кеңештин депутаттары коронавируска массалык түрдө тест тапшырууда арасында ооруну жуктуруп алгандар бар. Бул тууралуу саламаттык сактоо министри билдирди. Министр коронавирус чыккан эл өкүлдөрүнүн аты-жөнүн ачыктоодон баш тартты. Эске салсак, жогорку кеңештин депутаты Бешиналы Нурдиновтон, пресс кызматынын башчысы Ибрайым Нуракунулунан коронавирус табылгандан кийин эл өкүлдөрүнүн баарынан жана парламент кызматкерлеринен анализ алынган. Жогорку кеңештин аппараты болсо ушул күнгө чейин анализ тапшырууга үлгүргөн спикердин жана депутаттардын анализи таза чыкканын, аппаратта иштеген эки кызматкер коронавирус табылганын билдирүүдө. Бишкек шаардык аймактык шайлоо комиссиясынын төрагасы Кайрат Маматовтон COVID-19 вирусу табылды. Бул тууралуу ал өзү Facebook'тагы баракчасына жазды. Маматов ооруканаларда орун жетишсиздигин айтып, үйдө дарыланып жатканын билдирди. Өз сөзүндө вирустун экинчи толкуну келгенин билдирет. Мурдараак Жалалабад шаарынын мэри Мурат Алатагаевтен, Оштун Араван районунун акими Курбанбай Айтыбаевтен, Жогорку кеңештин басмасөз кызматынын башчысы Ибрайым Нуракунулунан вирус табылган. Коомдук телерадио корпорациясынын бир нече кызматкери коронавирус жуктуруп алды деп шектелүүдө. Бул тууралуу Спутник агенттигинин кабарчысына телеканалдын жетекчиси Жайнак Үсөнулу билдирди. Коронавируска шектенүү бар. Кече кызматкерлерибиз ПЦР тест тапшырышты. Телерадио корпорациянын ишине бул эч кандай таасир этпейт. Кырдаалды башынан эле эске алып, бир топ кызматкерлерди аралыктан иштөөгө жөнөткөнбүз, деди Үсөнулу. Чүйдүн Москва районунда бир үй бүлө 4 күн бою кыз узатуу тоюн өткөргөн. Жыйынтыгында ал жерде коронавирустун очогу пайда болду. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министри билдирди. Анын айтымында чектөөлөргө карабай көп сандаган адамдардын катышуусунда тажия той маарекелери уланып жатат. Мындан улам коронавирустун үй бүлөлүк очоктору пайда болууда. Чоңдор, балдар ооруп калып жатышат. Министр билимдүү түшүнүктүү жарандарды эле билип туруп үй бүлөлүк иш чараларга катышып жатканына кейиди. Тилекке каршы мамлекеттик кызматкерлердин арасында да ушундай учурлар бар. Алар байланышта болуп калып жатат. Анан ишке келишет, үйүнө барышат, жөнөкөй шарттарды сактабай жатышат, дейт Абдикаримов. Бишкекте республикалык клиникалык жугуштуу илдеттер ооруканасынын аймагына дагы бир жаңы оорукананын курулушу күтүлүүдө. Бул тууралуу саламаттык сактоо министри билдирди. Анын айтымында оорукананын курулушун Корея мамлекети каржылайт. Бүгүн жогорку кеңеш жаңы оорукананы куруу боюнча документти карайт. Эгер депутаттар аны ратификацияласа, курулуш иштери башталат. Документтердин баары даяр. Оорукана 130 орунга ылайыкташтырып, заманбап жабдуу менен камсыздалмакчы, деди Абдикаримов. Министр мындан тышкары өлкөдө 16 оорукана ремонттолорун кошумчалады. Ош шаарында 4 кафе санитардык эпидемиологиялык талаптарды аткарбаган үчүн 2 аптага жабылды. Бул тууралуу жергиликтүү милициядан билдиришти. Шакиров көчөсүндөгү Семейный, Береке, Манас Ата, Ленин көчөсүндөгү Очак тамактануучу жерлери 14 күнгө жабылган. Тиешелүү комиссиянын чечиминен кийин алар 14 күндөн кийин ачылышы мүмкүн, дешти Ош шаардык ички иштер башкармалыктан. Кыргызстанда коронавирус күчөп жатат. Эксперттер эпидемиянын чыныгы толкуну эми келди деп болжошот. Ал ортодо коомдук жайларда санитардык талаптар сакталбай жатат. Президент Сооронбай Жээнбеков, мурдагы президент Роза Отунбаева, жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков, премьер-министр Кубатбек Боронов баштаган аткаминерлер, мамлекеттик жана коомдук ишмер, милициянын генерал-лейтенанты Болот Шердин мезгилсиз дүйнөдөн кайтканына байланыштуу анын үй бүлөсүнө, жакындарына көңүл айтты. Болот Шер өмүрү жана басып өткөн эмгек жолу принципиалдуулуктун, кажыбас эрктүүлүктүн жана күжүрмөндүктүн үлгүсү. Кыргыз Республикасынын мамлекеттүүлүгүнүн бекемделишине, демократиялык баалуулуктардын, улуттук оюндардын жайылышына зор салым кошкон көрүнүктүү мамлекеттик жана коомдук ишмер катары анын ысымы Кыргызстандын тарыхында калат. Болот Эсентаевичтин жаркын элеси элибиздин эсинде түбөлүк сакталат. Үй бүлөсүнүн жана жакындарынын аза кайгысын тең бөлүшүп, терең кайгыруу менен көңүл айтабыз, деп айтылат президенттин сайтына жарыяланган некрологдо. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты, мурдагы ички иштер министри, коомдук ишмер Болот Шер 61 жаш курагында 21 июнда дүйнөдөн кайтты. Болот Шердин сөөгү 23 июнда саат 11:00 Талас облусунун Манас районунун Чоң Капка айылында коюлат.
Бул маркумдун керези экенин иниси жогорку кеңештин депутаты Садык Шернияз Facebook-тагы баракчасына жазды. Кыргызстанда эпидемиологиялык абал ушул темпте чыңала берсе, улуттук чектөө чаралары киргизилет. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдукаримов бүгүн маалымат жыйынында билдирди. Министрдин айтымында көп адамдын катышуусунда тажия, той сыяктуу үй-бөлүк маракелер токтобой жатат. Жыйынтыгында коронавирустун үй-бөлүк очоктору пайда болууда. Абдукаримов ушул аптадан тарта Бишкек шаарында дем алыш күндөрү коомдук транспорт токтой турганын эске салды. Мындан сырткары саламаттыкты сактоо министрлиги бала бакчалар боюнча республика штабка сунуш киргизгенин жатат. Анткени абал корчуду. Тарбиячылардын арасында коронавирус табылган учурлар бар. Өзгөн районунда жол кырсыгынан 3 адам каза болуп, 1 эркек киши жабыркады. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Ош облусунун Өзгөн районунда 21 июнда Саламалик айыл аймагынын Мырзаке Карашоору унаа жолунун 52 чакырымында Дево тик өлгүсүндөгү унаанын айдоочусу рульга ээ боло албай унаа жолдон чыгып оодарылып кеткен. Кырсыктын кесепетинен 3 эркек киши каза болуп, 1 эркек киши жабыркаган. Өзгөн шаарынын 19 жаштагы тургуну селкинчектен кулап ооруканада көз жумду. Окуя 20 июнда Сараксы көчөсүндөгү эс алуу багында болгонун Азаттык радиосуна Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Жеңишбек Ашырбаев билдирди. Факт сотко чейинки өндүрүшкө алынып, милиция териштирүүдө. Ашырбаев эс алуучу жай менчик экенин, ээсинин жоопкерчилиги да караларын кошумчалады. 2020 жылдын январь-апрель айларында Кыргызстандын ЯЭП өлкөлөрү менен соода жүгүртүүсү 764,15 млн долларды түзүп, өткөн жылдын тиешелүү мезгилине салыштырмалуу 8,1% төмөндөдү. Бул тууралуу Улуттук статистика комитетинин ай сайын жарыялачу жаңы баяндамасында маалымдалды. Мунун ичинен 599,621 млн доллар импортко туура келет жана 5,2% кыскарды. Аталган өлкөлөргө экспорттун көлөмү 164,892 млн доллар болуп, былтыркы жылдын 4 айына салыштырганда 17,4% азайды. Кыргызстан биримдиктин ичинде негизинен Орусия жана Казакстан менен соода алака жүргүзөт. Евразия экономикалык биримдиги 2010 жылы Беларусьтун, Казакстандын жана Орусиянын бажы биримдиги катары түзүлгөн. 2015 жылы бул уюмга Армения менен Кыргызстан кошулган. Кыргызстанда абитуриенттер жалпы республикалык тесттөрлөрдөн өтүүдө. Бул тууралуу билим берүү жана эл министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, тест тапшыруу үчүн республика боюнча 117 борбор даярдалган. Мында бардык санитардык талаптар сакталып, медпункт кызмет кызматкерлеринин күзөтүү уюштурулган. Быйыл жалпы республикалык тесттөрлөгө 41,727 абитуриент катталган. Тесттин жыйынтыктары 13-19 июль күндөрү белгилүү болот. Жүйөлүү себептерден улам каттоодон өтпөй калгандар үчүн кошумча каттоо жүрөт жана Бишкек Ош шаарларында 11-12 июлда кечки тест өткөрүлөт. Жогорку окуу жерлерге кабыл алуу ЖРТнын жыйынтыгы менен онлайн форматта бирдиктүү система аркылуу жүрөт.